Кыргызстандын ата журт мекенчил, бүтүн Кыргызстан жана өнүгүү прогресс партиялары бирдиктүү күчкө айланып, президенттик шайлоого бир талапкерди сунуштай турган болду. Саясий партиялардын лидерлери мындай чечимди кабыл алышып, биригүү келишимине кечээ 6 август күнү кол коюшту. Анда жаңы партия түзүү жана бирдиктүү талапкерди колдоо тууралуу жазылган. Массалык маалымат каражаттарында келишимдин орус тилиндеги тексти жарыяланган. Next TV каналынын чыгармачыл тобу келишимдин кыргыз тилиндеги котормосун сунуштайт. Биз чечкиндүү түрдө ушул күндөн баштап өлкөдөгү боло турган бардык саясий иш-чараларга бирдиктүү саясий күч катары катышабыз жана алдыдагы президенттик шайлоодо бир талапкерди колдойбуз. Ошондой эле биз кызыктар болгон бардык тараптар менен кызматташууга даяр экенибизди билдиребиз деп айтылат саясатчылардын биргелешкен макулдашуусунда. Партия лидерлери мындай саясий чечимге түзүлгөн саясий кырдаалга жараша элдин биримдигин сактап калуу, ошондой эле саясий туруктуулук жана президенттик шайлоону таза өткөрүү үчүн барышканын айтышты. Бириккенибиз дагы анчалык маанилүү эмес, бул жерде эң маанилүүсү бир талапкерди чыгаруу. Байкасаңыз, 4 талапкер биригип, бир талапкерди чыгаруу жөнүндө сөз болуп атат. Мүмкүн дагы бир 2-3 талапкер кошулуп, алар да биз бир талапкерге токтойбуз. Ушул маселенин өзү аябай маанилүү. Өтө маанилүү маселе ушул. Эмнени билдирет? Бул ошол саясий аң сезимдин, саясий маданияттын, инсаний жоопкерчиликтин жогорулагандыгы. Кандайдыр бир баягындай амбицияларды ичке ката билгендик. Мындай бир четке коюп, негизги максат үчүн баарыбыз бир билек, бир тилек болууга бел байлап баруунун өзү бул биринчи кадам. Ушул кадам ак жолтой болсун. Ошондой эле Адахан Мадумаровдун айтымында мындан ары дагы биригүүлөр болот. Жакында ушул партиялардын арасынан бир талапкерди президенттик шайлоого көрсөтмөкчү. Сүйлөшүүлөр ушул талапкер болуп чыккан инсандар бар. Ким ушул алдына койгон максаттарды ишке ашырууга биз жеке кишинин тегерегинде жыйналабыз деген маселе эмес. Биз идеянын, биз ошол бир алдына таштай турган, жасала турган иштердин тегерегинде биригүү да, жеке кишинин тегерегинде эмес. Ошондуктан бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр аябай активдүү, өтө тез ылдамдык менен жүрүп атат сүйлөшүүлөр. Кудай кааласа жакын күндөрдүн ичинде эле кабардар болуп каласыздар, дагы кайсы талапкерлер жана кайсы саясий партиялар келип кошулду. Биз партиялардын санынан сапатына өтөлү деген максатты коюп атабыз. Мүмкүн 10 партия биригип бир партия болот. Мүмкүн андан да көп болушу мүмкүн. Ошондуктан көрө туралы, аман болсок жакын күндөрдө, жакын күндөр деген кандай бул? Бир жума, эки жуманын ичинде баардык маселе боюнча жоопторду алып калышыңыздар мүмкүн. Жаңы партия түптөнү көздөгөн бул топ иштешүүнү каалаган бардык саясий күчтөргө эшик ачык экенин айтышты. Эске салсак, борбордук шайлоо комиссиясына президенттик атсалышка ниетин билдирген арызын бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров, Ата журт мекенчил партиясынын тең төрагалары Акматбек Элдибеков менен Камчыбек Ташиев жана Өнүгүү прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаевтер берген болчу. Азырынча бул 4 саясатчынын экөөсү мамлекеттик тил боюнча экзамен тапшырып, эң жогорку деген упайларды алышкан.